Бутуңар эртең Алла Таалага күбөлүк берет. Каяка баскансыз? Билесиздерби, байлардын алдына баскан буттар бар, зынага барган буттар бар, уурулукка барган буттар бар, бир зулумга барган буттар бар, мечитке каттаган буттар бар, ушундай илим чөйрөсүнө каттаган буттар бар, Алланын жолуна чыккан буттар бар. Каягына, сиздин бутуңуз каягында көбүрөөк жүрдү? Сооп жагында көбүрөөк жүрдүбү же күнөө жагында көбүрөөк жүрдүбү? Пайдасыз эле жактарга бардыбы буттарыңыз же пайдалуу жактарга көбүрөөк бардыбы? Эртең могул буттар ар бир тууралуу айтып берет, ар бир иш тууралуу. Себеби бут менен барат экен адам. Жакшылыкка дагы бут менен барат, жамандыкка дагы бут менен барат. Жакшы ниет кылдыңыз, ким алып барат? Бут алып барат. Жаман ниет кылдыңыз, ким алып барат? Бут алып барат. Харам нерсе алганы кетип атасыз, ким алып барат? Бут алып барат. Түшүндүңүздөрбү? Бир жакшы ниетте бирөөгө жардам берген ниет кылдыңыз, эми ким алып барат буну? Бут алып барат. Ушул бутубуз эртең күбөлүк берет, урматтуу туугандар. Ошого карайлы. Хасибу кабла ан тухасибу. Биз өзүбүздөн, баардык мүчөлөрдөн бир эмне кылып коелу, сурак алып коелу. Менин колум пайдалуу, зыян берип атабы же пайда берип атабы? Бирөөлөргө жакшылык кылып атабы, зыян берип атабы? Буттарым каякка көбүрөөк басып атат? Ушул нерсени биз өзүбүздөн бир сурак алып коюшубуз керек, урматтуу туугандар.